Коронавирус илдети курчуп жаткан чакта Бишкек шаарындагы номер 1-чи ооруканада ич ара ыйкы-тыйкы күч алды. Оорукана жетекчиси Жусуп Бошкоев дарыгерлерге кайдыгер мамиле кылып, бейтаптарды дарылаганга жардамдашпай эле тоскоол болуп жатат деп аталган оорукананын дарыгери социалдык тармак аркылуу коомчулукка кайрылуу жасады. Этот наш главный врач. Мне чтоб создать элементарные условия. Жетекчибиз Жусуп Бокошев ооруканадагы врачтарга жакшы шарт түзүп берүүнүн ордуна биздин жумушка тоскоол болууда. Ал бизге кимди больницага жаткырып айыктырабыз, кимди киргизбейбиз деген буйруктар кат жүзүндө аты жөндөрү менен жазып берип жатат. Бул убакта адамдар оорукананын эшигинде өлүп жатышат. Бардык дарыгерлер, врачтар, медайымдар чындыкты айтуудан коркуп жатышат. Биз силердин ушундай абалга бизди таштап жаткандыгыңар үчүн эч жака кетпейбиз. Биз кайта күч топтоп иштейбиз. Биз сиз бир жолу оорукананын кызыл зонасын аттап көрдүңүзбү? Биздин жумушту ичтен билбей туруп эмне кылышты айта албайсыз? Говорит правду в лицо. Бирок Дөөлөт Ибраимовдун айыптоосу менен оорукана жетекчиси Жусуп Бошкоев макул эмес. Бошкоевдун айтымында аны айыптаган дарыгер дайыма ызычуу чыгарып келет. Анын айткандарынын баары жалган, жеке таарынычынан улам жалпы жамаатты жаманатты кылганы туура эмес кадам деп эсептейт. Мага деген ошентип атат, ызычуу кылып атат деп мага мына бизде врач эпидемиологубуз бар айтып атат да, ушундай өзүбүз араң күрөшүп атсак ушундай недовольныйларды четтетип салбайсызбы деп менден да суранып атышат азырчы. Эми баягы муну баягы бокту тийбеп сасыйт дегендей эле аны менен баягы эме менен тең элем деп кыргыздын сөздөрү бар го, теңелбейин деп атам да мен андан улуураак кылайын эми жаш балдаргачы. Камила Талиева пандемия учурунда ар бир дарыгерге камкордук көрүлүшү керек деген пикирде. Анын белгилешинче ишин жөндөй албаган оорукананын башчылары кетиш керек. Мындай көйгөйлөрдү байкабаган саламаттык сактоо министринин дагы кызмат орнунан четтетүү зарыл экендигин кошумчалады. Бул жалпы саламаттык сактоо тармагынын көйгөйү. Мен айтар элем, ушундай учурда саламаттык сактоо министри дароо элге чыгып кечирим сурап дароо эле көңүл буруш керек болчу. А булар мындай билбейм каякта карап отурат уйкусурап. Мындай министрдин дагы бүгүнкү күнү оор кырдаалда биз баягы жек жаат тааныш тамыр дебей туруп бизге чечкиндүү мындай бир популярдуу эмес чечимдерди кабыл алып элге ыкчам, бачым, батыл чечимдерди кабыл алып элге шарт түзгөн бир күчтүү уюштургуч профессионал министр керек. Мурдагы саламаттык сактоо министри Дамира Ниязалиеванын айтымында ооруканалардын жетекчилеринин туура эмес жүргүзүп жаткан иштери көп экендигин билдирди. Бирок илдет курчуп турганда дарыгерлерди текшерип кысымга алуу башкы дарыгердин иши эмес. Ооруну жеңгенден соң күнөөлүүлөргө чара көрүлүш керектигин кошумчалайт. Эми мындай көйгөй жок эмес. Бар чынын айтыш керек. Бирок азыркы кырдаалда ошо текшерүүнү баштап же болбосо ошо эки башкы дарыгерлерге мындайча айтканда сын пикир айтып анан алардын настроениясын түшүрүп анан дагы башка бир эмне нерседен биз алыс болсок жакшы болмок да. Коррупция кайерде болду, болгон жок, эмне үчүн кишилер өлүп калды, эмне үчүн деген суроолорго көп эле убакыт болот муну разборка кылгангачы. Дарыгердин кайрылуусуна азырынча жооп болбой төңдү. Себеби саламаттык сактоо министрлигине кайрылганыбызда азыркы тапта бул иш каралган жок деп кыскача гана жообун берди. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-канал, Бишкек.